Kırgızistan'dan Grek-Rim güreşi boyunca federasyasının vice prezidenti Ahror İminov kamaldı. 1 May rayonduk sotunun basma söz kızmatının bildirüsünde rayonduk sot mınday çeçimdi 2023 yılı 30 dekabrda çıkargan. УКМК Ахрор Иминовту Крим Төбөл Камчы Көлбаевтин кылмыштуу тобунун айрым мүчөлөрүн каржылап келген деген шек менен 2023 жылдын 11 октябрында кармаган. Ага кылмыш жаза кодексинин уюшкан топту түзүү же ага катышуу беренеси менен айыпталган.